Туугандар, 13 баш форманын козулары чыгып атат, неберелери. Мына. Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер жана Байтү каналынын катталуучулары. Бүгүн 27 август, туугандар, 2024 жыл. Биз Ош облусуна караштуу Өзгөн районунун Жалпак Таш айыл өкмөтүндөбүз. Жалпак Ташта, түз белде, мына ушул жерде таза арашан породадагы козулар сатууга чыгып атат. Туугандар, видеонун аягына чейин биз менен чогуу болуп, назар салып туруңуздар. Мына ушул козулар боюнча бир катар маалымат беребиз. Кимде ким арашан породадагы козуларды издеп жүргөндөр болсо, өздөрү дагы көрөсүздөр, мына ушул арашан породадагы козулар сатууга чыгып атат. Туугандар, жалпы бул жерде сатылып аткан козулар, 13 баш козу сатууга чыгып атат. Өзүңүздөр дагы көрүңүздөр, жиликтүү, жакшы, сындуу козулар чыгып атат. Туугандар, бул жерде баардыгы ургачы, андан кийин 4 ай, 4 айдан бир 7 айлыкка чейинки козулар экен. Туугандар, мына көрүп атасыздар, баардыгы мындай куйруктары дагы тика тика келген, кулактары дагы жакшы болгон козулар сатууга чыгып атат. Мына ушулар козулар боюнча катары маалымат беребиз. Бул Бишкекте негизинен форманын неберелери болуп калат дейт, туугандар. Андан кийин кочкорун дагы көрсөтөбүз. Кочкор коюлган кочкорлор, негизи өздөрү дагы көрүп, мындай жакшы ээнчиге козу издеп жүргөндөр болсо, сүйлөшөсүздөр. 13 башты бир алсаңыздар да болот. Баалары 25 000 сомдон 35 000 сомго чейин, тандашына карап сүйлөшөбүз дейт, туугандар. Кемдери болот албетте дейт. Андыктан өзүңүздөр дагы көрүп, мына ушундай жакшы, сындуу, ээнчи бап козуларды алып, короңуздарга ушундай арашан породадагы койлорду кылсаңыздар дагы болот. Туугандар, негизинен көрүп атасыздар, баардыгы эле тегиз, мындай сынакы козулар экен. Эми өзүңүздөр дагы келип, жеринен көрүп, кааласаңыздар байланышып, сүйлөшүп алсаңыздар болот. Доставкасын дагы уюштуруп беребиз дейт. Экранга номерлерин калтырып коебуз, байланышып, сүйлөшүп, келип, жеринен көрүп алсаңыздар болот. Туугандар, бааларын айттык, эми өзүңүздөр дагы келип көрүп, мындай көрүп атасыздар, арасында кулактары, куйруктары, негизинен эле бою дагы бийик болгон жакшы козулар чыгып атат. Туугандар, андыктан өзүңүздөр дагы көрүп, байланышып, сүйлөшүп аласыздар. Бүгүн биз Жалпак Ташта, түз белде сатылуучу мына ушул козулар боюнча көрсөтүп, маалымат берген аракет кылдык. Сунуш пикирлер болсо, комментарий калтырыңыздар, каналга катталып этиңиздер. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.